Биз саттык, болду, болду, все, барака. Расмы? Э, болду, кой, бизде неме болду, койчу. Болду, саттык, 17. Болсо ошого. 17. Болду, барака, болду. Меники эмес, бирөөнүкү. 117. 117ге кетти ана. Беш бештер жыйынды да. Беш беши жинди дейт. Урматтуу Ош, Жалал Абад областынын тургундары, Өзгөн, Кара Кулжа районунун тургундары, эгер сиздер үйүңүздөрдү мына ушундай сапаттуу кылып жасатам десеңиздер, агабыз, фасадный фирмада иштеген агаларыбызга байланышасыздар. Ушундай сапаттуу кылып үйүңүздөрдү кооз кылып жасап беришет. Андыктан байланышыңыздар. Эгер кимде ким Байтуудан деп байланышса, 100 квадратына 5 квадрат бөлеке акция кылып берет, туугандар. Андыктан өзүңүздөр да көрүп, ушундай сапаттуу, мыкты деңгээлде жасаган агаларыбызга үйүңүздөрдү ушундай кылып кооз кылып жасатсаңыздар болот, туугандар. Экранга WhatsApp связь номерин калтырып коебуз, байланыша бересиздер. Андыктан ушул видеого дагы колдоо иретинде бирден лайктан басып коюңуздар. Баардык усталардын акысы, баардык ушул материалдар усталардан келет, туугандар. Сиздерден болгону үйдү көрсөтсөңүздөр болот, туугандар. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтуу каналынын катталуучулары. Бүгүн 10-март, туугандар, 2024-жыл. Өзгөн базарындабыз. Ошол көк ат кирип кетти го, ошол азыр баа болуп атат, 150 000 сом берип коюптур. Мына ушул жерде азыр соода кылып атышат. Булар берип коюптур десең. 150 000 сомго соода кылып атат, азыр баа болуп атат. Буюрса, чекеден баа болгон жерлерин, соода болгон жерлерин көрсөтөбүз. Ар бир көрүп аткан жер лайктан бастыңыздар, лайктан миллион лайктарды, эме, просмотрларды алгандар да. Несинен айып таптың, укам? Э, айыбы мындан айыбы. Эги, ал андан кыжалак болбо. Э, шуко. Турагыла, бирок жакшы турагыла. 150 000 сом берип койдум ушул атка. Кече баа болгонун көрдүм. Э, ака, кетип кал үйүнө. Сен баа болгонун көрдүңбү? Мына көк ат. Алар үйүндө дейт. Жалал Абадта эң алдыңкы. 150 000 сом берип койду. Мындай эле салыштырып койдум мен. А болдучу, мейли. Давай, эки ошол такылып кал. Канчада отур? Деп атам мен. Кана ээси. А, турат эс аркаңызда. Он ака. Чекеден сурай берели, канча экен бул ат, ака? 160 000 сом. Жашыча үч асы. Не иши барбы же улагы? Улагы дагы бар, үйүрү дагы бар дейт. 160 000 сом кеми бар там дейт. Мына бул өзүндө жылкылардан экен. Беш кашка канча экен? Ассалому алейкум. А. 130 000 сом. Жашычы? Үч асы. Үч асы экен. 130 000 сом дейт мына. Порода өзүндө жылкыларданбы? Кыргыз жылкысы. Чакан, кыргыз жылкысын билесиздер. Мынандай турушу тың экен. 130 000 сом кеми бар дейт. Каердики аба? Жалал Абадтыкы. Булака чабылды, чабылды. Чабылды. Жакшы элеби? Кириштери? Барыштары жакшы эле дейт. 130 000 сом дейт мынаны. Ат канча экен, ака? 500 000 сом. Жашычы? 5 асы. 5 асы дейт мына. Булага чабыл дейт. Булагы зор дейт. 500 000 сом кеми бар дейт мына. Жаныбарды. Байтыба. Э, мен тартпайм. Лайк басылады. Лайк баспагыла. Ана, азамат. Сатылабы ат? Сатылат, ооба. Канча бул? 80ден өйдө, бирок бизде сураса 100 деп коебуз. 100 деп коебуз дейт. 80ден өйдө бүтөт дейт. Жаш балдар ушундай алданга эмеси жок да, азыр свежий мал. Канча экен бул? 160 000 сом. Жашы ака? 3 асы. 3 асы ат экен, туугандарына. Улагы барбы? Улагы иши бар. Улагы иши бар дейт. Жоош дагы. 130 кеми бар дейт мынаны. Жаныбар. Чекеден көрө берели. Ошол жакта бири бирине ат салып өлүп атат го. Секин, секин. Атка ат? Акта. Сурагандар жок. Сурагандар жок эме. Канча бул? 150 деп атам. 150. Ушул бучмал же башкабы бул? Ушул бучмал. 150 деп атам дейт. Жашыча? Канча? 2 асы дейт мына. 2 асы болуп тур да жазган мына уже. Жорго. Жорго дейт. Кетти мына жорголоп. Бучмал экен. Сурагандар негизи болгон эмес, эми көрөсүздөр да. Каердики? Кара Кулжанын. Кара Кулжан. Номер айтып коюң, болуп калат эми. 73 менен. 08 26 97. Болуш канчага беребиз? Болуш канчага беребиз? Сураганга берем да. Сураганга берем дейт мынаны. Ортону көрүп атасыздар. Мына адам жүрөтөн жерде шагыл төгүп жакшы болуптур. Мындай кылып. Шагыл төгүп тегеретип коюптур. Мына жаныбарды багып атат экен. Канча берип 110 миң бердим. 110 миң берип аткан. Айткан жокмун да, туурабы? Кымбат айткан жокмун, 170 дедим. Акама нормальный болуп айттым. 110 миң. Көңүл болсун. 110 миң берип коюп турат, соода болуп атат экен. 170 деп эле өзү. 170 деп азыр 110 миң сом берип коюптур. Ат канча экен, ака? Өзүн эле. 300 миң сом дейт мына атты. Жашыча? Жаңасы дейт. 300 миң сом дейт мынаны. Алдартын көрсөтүп коеюн, мына тегеретип. Акырын көрөчү. Канча экен бул, ака? 150 кеми бар. 150 миң сом кеми бар. Жашыча? 2 асы. 2 асы. Улагы бар. Үйүрү бар. Үйүрү бар, улагы бар дейт. Каердин аты? Кара Суунуку. Кара Суу. Порода? Карабайыр өзүнүн. Өзүнүн кыргыз жылкысы дейт мына туугандар. Караңыздар. 150 кеми бар дедиңиз, а? Номер айтайын. 552 менен. 00 03 10. WhatsApp бар, а? WhatsApp бар. Көрөсүздөр. 150 миң кеми бар дейт. Мына интернетке реальный баасы канча? Реальный баасы мындай болсо берип берем деп калчу. 130. 130. 130 болсо чыштырып берип берем дейт. Ака, бир басырып коюнчу нарага. Басын көрсөтүп коелу. Кетти. Ошондой ат көрүп. Көк ат 220 дедиңизби, ака? Ассалому алейкум, сизби? Жаңасы дейт. 220 миң сом дейт. Кара кошкордун аты дейт. Үйүрү гарантия дейт. Улагы, үйүрү гарантия дейт. Породачы, ака? Россия менен кыргыз жылкысы аргындашкан дейт мына. 220 миң сом кеми бар дейт. Номер айтып коесузбу? Ким айтат номер? Улар номерин айтып кой. 777 45 45 47. 45 45 47, а? 220 миң сом дейт. Россия менен кыргыз жылкы аргын. Чекеден көрө берели. Канча экен, ака, бул? 300. Жашыча? Жазга асы дейт, жаңасы болот экен. Породачы? Кыргыз жылкысы, кыргыз жылкысы дейт. Канча берип коеюн? 115. Мынага? 115. А? 5 бар. 115 берип коюптур. 2000 сом кошундуп атат. 1 2 кош. 17ге бересиңби? Коч. Болду, коч, биз саттык, болду. Болду, бизде барака. Расмы? Я болду, кой бизде неме. Болду, коч. Болду, саттык 17. 17. Болду, барака биз. Болду. Меники эмес, бирөөнүкү. 117ге кетти ана. 5-5-тер жинди да. 5-5 жинди дейт. 117ге сатылды азыр кат. Кетти сразу. Бул кашка канча экен, 5 кашка? 200 дөнбү? Ассалому алейкум. Жакшы экен, 200 миң сом, сиз жакшы экен. 200 миң сом кеми бар дейт туугандардан. Жашы канча мунун? Эки асы экен, туугандар, мына. 20-20 таврода алат. Аркасынан да көрсөтүп коеюн, мындай тегерет. Чоң ат экен. Өткөндө чыкты эле. Чекедейин көрөлү. Канча экен бул ат? 120. 120 миң сом. Жашычы? Жаңасы болду. Жаңасы болду дейт, туугандар. 120 миң сом дейт мынаны. Чекедейин көрөлү. Мына ак боз ат көрөлүчү. Ат канча экен, ака? 200 миң. Жашычы? 4 асы экен. 200 миң сом кеми бар дейт, 4 асы ат. Мына улагына, үйүрүнө жооп дейт. Ушундай, туугандар, каналга катталып, колдон өткүндө ушул видеого лайктан басып коюңуздар. Порода кандай мунун? Дончак. Донская дейт. Акчасы канча? 200 кеми бар. Топо улак, така улак бар жок бар дейт. Тың экен. Жашы канча болуп калды? 6 асы болуп атат. 6 асы болуп атат дейт мынаны. Каердики? Жалал Абад. Номер айтып кой. Тагалайдан келген. Тагалайдан келген дейт. 0553 15 05 95. 95. 05 95 экен. Көрөсүздөр. Жаныбарды. Жакшы. Соодаңы берсин. Ушундай, туугандар, каналга катталып, колдор этин ушул видеого бирден лайктан басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.